Гүлдаста Ажибаева көтөрмө айыл аймагына караштуу Кызылбулак айылынын тургуну. Анын негизги кирешеси багбанчылык. Каарманыбыз короосунда мол түшүм берүүчү малина, гелас, кайнолунун бир топ түрүн өстүрөт. Быйылкы жылы түшүм мол болуп, кубанып турганын айтат. Ушул быйылкы жылдары ушу малинадан жылда эле мол түшүм алабыз. Малина кагылса жакшы түшүм берип атат. Жакшы караса мол түшүм берет. İştese жакшы болот. Дыйканчылык иштеш керек. İştesen аласын мол түшүмдү. Убагында жакшы карасаң, дарысын берип, көңдөрүн салып, жакшы карап, сууну жакшы карасаң, таза сууну ичкендиктен биздин малинабыз мол түшүм берет. 10 сотик малинадан 1 тонна түшүм алабыз. Дыйканчылык жакшы, Кудай кааласа. Каарманыбыз болгону 25 сотук жерине мөмө жемиштердин, жер жемиштердин түрүн өстүрөт. Ал 10 сотук жерине малина отургузуп, 1 тоннага жакын киреше алган. Негизи малина бир жылда 3 жолу түшүм берет. Башкача айтканда, багбандын биринчи териминдеги кирешеси 220 000 сомду түзгөн. Анын айтымында мыкты кирешеге чыгуу үчүн гектарлаган жердин кереги жок. Болгону жаңы сорттогу көчөттөрдү отургузуп, убагында азыктандырып туруу зарыл. Ценасы жакшы болду, 210 сомго чейин көтөрүлдү, 220га чейин саттык, Кудай кааласа. Быйылкы мол түшүм жакшы болду дыйканчылык. Гүлдаста Ажибаева кайнолунун испан сортун өстүрүп келет. Анын башкача сорттордон айырмасы түшүмдү көп берет. Ошону менен катар гелас да өстүрөт. Каарманыбыз 25 сотук жеринен быйылкы жылы 500 000ге жакын киреше тапканын айтат. Мындан сырткары каарманыбыз күнөсканада помидор көчөттөрүн да өстүрүп келет. Айсулуу Абдилаким кызы, Ислам Толубаев, Алтын Бешик жаңылыктары.